Нары жактан бир үн чыгып калды да, бирок жанында нары жактан балдар жүрдү да, балким, ошу эмеспи, ошолордун үнүбү деп, макул, чыгарып, анан бир карап коелучу дедик да. Анан бир кара астын карасак, бирөө мындай шүмүрөйгөн сыяктуу жатат. А менде кичине неме, чала уйку көзүм го деп эле койдо, мындай көзү таза болуп карасам, бала, бала деп кыйкырдым да. Ошо кыйкырдык да, балдар болчу, тирүү адам, бала депчи. Анан тиги деп үн чыгарды. Үн чыгарганы менен эле резко ошол жерди тазаладык дальше. Баланы буттан, жакшы ой менен да, буттан кармасам, кыйкырып жиберип атпайбы. Ошол жерде сүйүндүм да, сүйүнүп, сезим башкача болуп кетти да тирүү баланы тапкандачы. Ага чейин канча неме, жанагы өлүк адамды таап аттык, 7 жашар кичинекей баланы таап чыгаргандан кийин, тартып, колунан, бутунан кармаганда сүйүндүк. Ошол жерденчи «Тирүү, тирүү» деп кыйкырып атат эле, «Давай, давай» деп атат. Баш жагынан мындай өткөрүп берип аттым артына, арттан балдар акырын тартып, тартып, тартып чыгарып кетти да. Турту элдер «А у, аллаху акбар», сүйүнүп кыйкырып атат. Биз да аларга кошулуп, биз да сүйүнүп, көздөн мындай ыйлап жибергим келди да. Ошондой болду мендечи.